Көчө сүрөтчүлөрү шаар тургундарын таштуу токойго чакырды. Бул чыгарманы авторлор музейдин ортосунда курушкан. Кадимки эле шамалдаткыч, кыйылган бактар жана тоо жаныбарларынын сүрөттөрүн жардам менен конокторго токойдо жүргөндөй көрүнүш тартуулашты. Должен окунуться в атмосферу таинственного леса. Көрүүчүлөргө сырдуу токойдо жүргөндөй жана ошол эле учурда кадимки токой жаныбарларын көргөндөй сезим калтырганга аракет кылдык. Бул жерде баары ылайыкталып жасалган, бир аз шамалда уруп турат. Искусство борборунун залында Орусиянын 10 ашык сүрөтчүсүнүн эмгеги коюлган. Көчө сүрөтчүлөрү бул көргөзмөгө өздөрүнүн жараткан эмгектерин да ала келишкен. Алар чыгарма жаратууда атайын бир жерди тандабайт. Андыктан жанын алып жүрүүгө болгон алардын эмгеги бул көргөзмөнүн көркүн ачты. Искусство, существующее здесь и сейчас. Бул көргөзмөдө искусствонун дагы бир түрү коюлуп жатат. Азырынча убактылуу коюлууда. Бул жерде көпкө калышабы же жокпу билбейм. Бул 2 күндүк марафондогу оригиналдуу чыгармалар көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырган жок. Заманбап искусство борбору 6 саат гана тынууга алып, калган убакта көрүүчүлөрдү кабыл алуу менен катар мастер-класстар өткөрүлүп жатты. Бул көрүнүш шаар тургундарына имаратта эмес, көчөдө өтүүчү фестивалга даярданып жаткандай элес калтырды. Гүлнура Күрөңбаева, Тилек Эркин уулу, Коомдук 1-канал.